Кийинки кезекте Индира Мырзадөөлөтованын ырларын окуу үчүн Чынара Карамолдоева небереси менен «Кумсарып куурап чарбагам, кусалуу ойлуу неберем, ата энем качан келет?» деп эрте кеч сурайт неберем. Апамды өлө сагындым, атамды күтүп зарыктым. Чай ичкен чогуу ал кезди түшүмдө көрүп жатыпмын. Ошол кез рахат күн болчу, төрт көзү түгөл үй болчу. Чарпаяда ысык чай ичип, алмалар бышкан күз болчу. Күз бүтүп, анан кыш болду. Чоң апа, айтчы, кандай муш болду? Ата энем кетип алыска, кыйнаган кандай күч болду? Кетишкен жолдон калышпай, кабарын айтып жазышпай, 2 жай өттү арадан. Чоң апа келбейби эми сагынтпай? Ых, балам, эми нени айтам? Маңдайы тайкы бул заман, карыган кезде зарыгып, жол карап күткөн эң жаман. Оңбоду заман, оңбоду, ажыдар баштар жойлоду. Жумушсуз калган эл байкуш чет жакка кетип шорлоду. Даланы чырмап чөп басты, кетмен күрөк дат басты. Балам, жаштардын билек күчү жок, күтүүдөн жүрөк дас басты. Түйшүктүү түмөн алыста, кусада жүрөт ансыз да. Күнү түнү сени ойлошуп, унутпайт сени садага. Мээнетти аргын тартышып, эмгектен кечтеп кайтышып, эңсешип туулган эл жерин кусадан жүрөк ачышып жүргөндүр. Эстеп, сагынып, күндөрүн санап, чамынып, толгондо бакыт баштыгы келели де учуп аптыгып. Оңолор, балам, заман оңолор, оңолуп оңолор заман. Эл мекен эл менен кулачын жаяр кең мекен. Жаштары алып оор жүгүн, бизде да болор иш кенен. Ата энең келет жакында, келбейт деп, балам, кайгырба. Акылдуу данек болуп өс, келечек сенин колуңда. Кайрылар жаштар калкына.